Ассалому алейкум, достор! Кандай турасыздар? Биз деген Норсайд деп коет, ошол жакта жүрөбүз. Биякта Анжелика карындашыбызды тосуп, мекендештер чогулуп, чер жазып, анан жакын эле экен Нурзада карындашыбыздын биякта кийим тигүү ательеси бар экен да. Адресин жазып коем. Абдан сонун жер экен, карасаңыздар. Сыртынан да баары көрүнөт экен, ичинде укмуштар бар экен. Азыр оозуңарды ачасыңар. Бисмилла деп туруп кирсек, киргенде эле моундай жерлер, карагыла, кыргыз жыттана баштады. Кыргыз жыттана баштады. Ичинде эмнелердин баары бар экенин азыр көрөбүз. Кандай турасыз? Жакшы турасызбы? Жакшы, келиңиз. Чогуу отурдук тиякта, э? Сонун болду, э? Анжеликаны тоздук. Сүйлөштүк. Баарын айттык. Мен деген кичинекей эле го деп ойлогом да. Өзүнчө эле универмаг турбайбы, Кыргызстандын универмагын көчүрүп келип алыптырсыз да. Калпактарды сураттыңыз го. Калпактар тигине жоолуктар бар, кыргыз көйнөктөр бар, мынакей бүт эле төшөктөр бар ичинде. Азыр көрсөтөбүз жакыныраак. Ооба. Дагы эмнелер бар? Могулар эмнелер, могулар? Булар реставрация эме. А, реставрация. Оңдоп түзөө. Кичирейтип. Кичирейтип, чоңойтуп, жеңдерин кыскартабыз. Меники өткөндө проблема болбоду. Баягы корпоратив сорпоратив болгондо шым алсам эле бүт баары узун, шым алсам эле узун. Анан акырын бүктөп туруп, анан илип илип койдук да, болду. О, ошолор бүт кыскартабыз да, могу бүт кожаный болобу, эмне болобу, кымбат, жалаң кымбат кийимдерди кылабыз да. Жакшы, а өзүңөр эмне тигесиңер? Өзүбүз бүт нерсени тигебиз. Бүт нерсени. Бүт шубадан баштап эмне десеңиз. Калпак, Ооба. чыптама, көйнөк, сөйнөк деп. Бүт баардыгы. Канча киши иштейт мына жакта? Свадебный көйнөктөрдү дагы, бул жерде беш машинкабыз бар. Беш киши иштейби, э? Беш киши иштейт. Азыр көрсөтсөм болобу мояктан? Достор, көрдүңүздөрбү? Моякта мен биринчи жолу көрүп атам монтип. Жиптердин тизилип, шурудай болуп тизилип турган. Ай дейт. Эле кызыл тазыл кылып. Моякта бирөө турат экен. Ооба. Могу жерде бирөө отурат экен. Ооба, алдыда. Могу жерде бирөө отурат экен. Тиякта бирөө отурат экен. Ооба, бул жерде бирөө. А, мыякта дагы бирөө, э? Ооба. Жакшы. А бул клиенттериңиздерби? Ооба. Мен жакында деген эме клип тарттырайын деп А. атам. Чикагога келгениме 1,5, эки А, жарым, силер 2,5 кийим жыл заказ берип атасыңарбы? болду. Анан кийим заказ берейин деп атам, формага эме көйнөк. Жабо Kitchen дагы силердин кийимди кийет турбайбы? Ооба. Жана эле айтпадыбы? Жалаң эмен. Оймо чийме менен, э? Бул жакта эң эле баарыбыздын эле чуркап келгенибиз ошо Нурага чуркап келебиз. Болбосо мен өзүм деле тигем, үйдө машинкам жок, эч нерсем жок, ошондуктан келем. Ошон үчүн азыр дагы Жок, мен келип биринчи калдым. жолу көрүп атам. Ушунчалык мен деген ойлогом, чакан эле эме болуш керек. Өзүнчө эле биз айылдарда бир универмагтар бар болчу да, килтейген. Ошону эле көчүрүп келип алыптыр да мияка. Ооба. Кыялды көчүрүп келип алдык. Ооба. Кыялды. Ооба, булар бүт жана жумушка алган кийимдер да. Булар бүт жасала тургандар. Мынтип плечолорун жылдырабыз, широкий да, мынтип колун чогуп алып, анан бияка тигебиз да. А, мыякты кичирейтесиңер. Могу этектерин кыскартабыз, пиджактардынчы, жеңдерин кыскартабыз, мына могундай пиджактардын бүт жеңдерин. Все. Бүт оригинально замочкилерди алмаштырабыз. Короче, төшөк, матрас, жаздык, анан кийимдердин баарын тигебиз. Олардын баары өзүңөр тиктиңер беле? Бул Кыргызстандан келет, буларды өзүбүз тигебиз. Иә, моларды өзүңөр. Буларды өзүбүз тигебиз. Өзүңөр тигесиңер, э? Ак көйнөктөр. Ушул деген силерге деген каалаган өзүнүн оюндагы нерсенин баарын заказ берсе эле жасай берет турбайсыңар, э? Эмне, могу эмне, артист көйнөктөрбү? Артист көйнөктөр, ооба. Иә. А муну ким заказ берет? Буну Бийчилер, жок, эме ырчылар, чоорчулар. Алар эле эмес, Азыр үйлөнгөндөр. Көрсөтөйүн муну. Жанагы Мына караңыздар. ошо той, ушундойлордо баардыгы Окшош кийинип алат, э? Окшош кийинишет да үй бүлөсү менен. Сонун. Эркектер, кыздары, бала чакасына чейин сиз окшош кийинсеңиздер болот. Мыякта кыргыз көйнөктөр көрүп атасыңарбы? Кыргыз көйнөктөр. Мыякта үкү, пүкү. Мыякта калпактын түрлөрү. Ушулардын баарын өзүңөр тиккенсиңер, э? Калпактар Кыргызстандан келет. А, Кыргызстандан келет. Кийимдерди эле тигебиз биз. Кийимдерди. А бул төшөктөрдү го тиге пахта салып каптайбыз полный. А, өзүңөр каптайсыңар мыяктан, э? Заказ менен. Ооба, ичи толу пахта. Туурасы, узунун айтып койсо эле төшөк тигесиң. Туурасы 85 сантиметр, узуну 3 метр. Жок, анын кээ бирөөгө 2 метр керек болуп калсачы? Тигип беребиз 2 метр, 3 Айырмасы метр, жок, 5 метр. Могуларды ким тиги, муну ким эметти эле? Буларды биз тигебиз бүт. Мына, достор. Сонун карагылачы. Булар мужской чапандар. Мужскойдор экен. Мына жилеттер бар. Мону да силер тиктиңерби? Бул Сажданыкы. А, Сажданын бир эле курткасы бар, аты калган. Баарын өзүңөр тиккенсиңер, э? Өзүбүз тигебиз. Жакшы. Мыякта Кыргыз көйнөк. моундайынан кетет экен да, э, тетигиндейин. Мыякта эме бар экен, примерочный бар экен. Мыякка примерочный бар экен. А бул бүт уже жана кыз узатууларга. А. Мына бул мыякта болсо айымдардын көйнөктөрү экен. Тетигинен баштап кетет экен, молардын баары. Молардын баарын өзүңөр тиккенсиңер, э? Ооба. Могулардын баарын өзүңөр тиккенсиңер. Бияк түгөнбөйт экен, кете берет экен. Тиякты көздөгү мына. Тигиндей кете берет экен. Моундай кете берет экен. Мына монтип заказдарды алып, буларды бүт өзүбүз тигебиз. А могулардын бүт баары эле уже даяр да, э? Даяр сатылат да, булар бүт сатыла тургандар. Сатыла турган даярлар, э? Ооба. Кыргыз көйнөктөр баарын кызыңызга деп атасыз го. Артист көйнөктөр бүт биякта. Мыяктан жагып атабы бир көйнөктү, анда алабыз азыр. Мен калпак алып алып, ал неме алыш керек болуп атат. Достор, Жоолуктарыбыз бар, аппак, бүт түрү бар. Жанагы билесиңерби, Кыргызстанда жүргөндө японский көйнөк, эме, жоолук деп койчу эмес беле? Ошолор экен да. Бүт японский, бул французский, корейский, бүт ар качествода бар. Телефонун айтып коесузбу? Эгер Мындай эмелерди мекендештер келем деп калса. Косметичка салган аттары менен жазып, ар кандай расцветкада эмелер тигип. Бул уже хендмейд, личный бренд. Ошо телефонубуз. А, мына телефон. 312 210 24 28. Ошол сотовойбуз. Могу телефон экен. Экөө теңби? Ооба, үстүндөгү Экөө тең. офистики, ылдыйдагы меники. Ооба. Нура дейт. Нура деп. Ооба, кыскартып койгонбуз, Нура деп. Ооба, Чикаго. Могу адресиңер ушулбу? 5766 Норс Линкольн Авеню, ооба. Ооба. Көрүп атасыздар, 5766 Норс Линкольн Авенюга келе бергиле дагы, Чикаго. Бүт эле башка эмеден келе бергиле, башка райондордон. Ооба. Шамбургтан болобу, Аврорадан болобу, Непервилден болобу. Теннессиден бери келишет. А, Теннессиден бери келеби? Полный баягы custom made тиктирип кетишет да, тканьдарын алып келет, а биз көйнөк тигип беребиз. Биз тигип бергичекти бир жума отелде күтүп турушат. Жакшы, анда жүр, эме кылалы. Сен танда, Санушка, кара. Көйнөк карайсыңбы? Болгон калпактар моякта, э? Ооба, калпактар бар. Хорошо. Ылдыйда дагы бар. Хорошо. Мындай да бар. Дастан келди. Дастан, неме? Бир калпак танда, эме. Сага подарок кылайын бир калпак. Экини тандайын анда. Давай, экини танда. Жана менде жоктур, эки билет алып бериңиз анда дегендей. Мындай возможность кое бериш керек. Жок, бул эмеде калпак. Бир калпагына бир чапан тандабайм анда. Давай, танда. Э? Могуну кийейин. Давай. Жок, мен да алайын деп атам. Бир чапан танда, анан бир калпак танда. Бир чапан тандап берейин анда, бар. Ооба. Анан калпак. Кое бериш керек вообще. Возможность вообще кое бербеш керек да. А, давайте бир чапан. Бир чапан, бир калпак. Кийгизип атканда алыш керек резко. Могу эмне калпак? Иә, могу эмне калпак? Могу эмне чапан? Узун. Могу эмне калпак? Барбы? Иә, могу эмне калпак? Жамбашты жабат. Же Жабам, жабам, калпак. Жакса болду. Ооба, сонун эле болуп турат. Сонун эле болуп турат. Башка бир вариант барбы дагы? Жок, просто чоңураак размери бар. Жок, чоңураак эмес. Наба Эмес, мондай бар. Бул эми жанагы кичине улуулар. Абышкаларга ылайыктуу экен. Бул абышкаларга ылайыктуу экен. Могу молодежный экен. Бул болсо абышкаларга ылайык. Биз деле ошондой. Же эмеге даярданып атасыңбы? Серьезный болобу? Серьезный бололу да. Серьезный болобу. Какой лучше? Этот лучше? Нет, тот лучше. Тот лучше было, да? Этот как по-старинному, да? У него есть такой. А, у него есть такой дейт. Жо, могу жакшы эле экен, же? Өзү Дастандын колдору узун, плечасы узкий турбайбы, ошого могулар эме болуп калып атат да, баары бир баягы өзүнүн размери менен тигилбегенге. Ушуну алдыңар, э? Ооба. Ооба. Ошону, бул ак калпак, э? Ооба. Так. Бул ак калпак, үстүндөгү чапан Алмазбекке бизге Белек катары. Белек катары берип атат. Анан мына биз Америкада жүрсөк дагы кыргызча сүйлөп, Кыргызча калпак кийип. Кыргызча кийинип, мына даже мына эжебиздин момунда кыргызча дүкөнү бар. Ооба, сонун экен. Сонун. Анан каякта жүрсөк да өзүбүздүн тилибизди унутпай, калпагыбызды түшүрбөй, мынакей. Мына биякта дагы Алмаз байке дагы кийди, өзү дагы Калпак кийип алдык. Калпак кийдик, мына биз дагы кийдик. И баарыңарды калпак кийип, кыргызча сүйлөп, сөз менен да, иш менен дагы мекенди сүйүүгө чакырам. Ооба, абдан туура. Алга, Кыргызстан! Алга! Болду, сонун болду. Ооба, сонун болду.